Ассалому алейкум, жылкы сүйүүчүлөр, Ош Кабар каналынын жамааты! Биз ноокаттын центринде, Бостон айылында турабыз. Бостон айылында өзүңүздөр көрүп тургандай эле, мына жаңы Россиядан келген чек жеген окшош тайлар сатууга чыкты. Хажакбар алып келиптир. Мына өзүңүздөр байкаңыздар, окшош тайлар сатууга чыкты. Бул жерде төрт баш турат. Кайсыл жерден келди, кандай, жаштары кандай деги эле маалыматтар сиздерге сурап жеткирип өтөбүз. Бизден алыстабаңыздар, Хажакбар маалыматты берет. Хажакбар, ассалому алейкум! Ассалому алейкум, Расул аке, кандайсыз, аке? Саламат, ден соолуктар жакшыбы? Шүгүр, аке. Бул эгиздей болгон тайлар чыгат экен да бул чыгарылышта. Бир, аке, чыкпай койгонубузга кичине көп болду. Жакшы тайлар чыгарып коелу бир, аке, келип тамаша кылсын. Жаңы партия келди. Жаңы партия келди. Булардын келгенине канча күн болду, Хажакбар? Аке, бүгүн үчүнчү күн. Үчүнчү күнү. Россиянын кайсы жеринен алып келдиң эми буларды? Булар Ростовдон келди. Ростовдон түз алып келдиң өзүң? Түз Ростовдон келди. Булар азоо тайлар экен, баардыгы. Азыр, бүгүн азыр кичине жетелеп неме кылдым, нокто салдым, аке. Присочкаларды өзүм кылдым. Кичине прическа кылып, сылап, тарап, ноктого түштү жетекке буюрса. Өзү негизи орус аты кичине жоош болот, адамга жакын болот, тез үйрөнөт. Бойлору дагы бирдей, көрүнүшү дагы бирдей. Оо, аке. Бир көз, бир үйүрдөн келдиби? Бир, а. Эми ошончо километр жол жүрүп келип атат, тандалып келсе керек. Ооба, конечно, аке, у жактан келип. Булар азыр 6000 километрден келди да булар. Адаптация боло элек, жакшы көнүшүп эме боло элек мына биздин шартка. Квадрат экен, мына сыйрылган эме боюнча. Булар баардыгы азоо тайлар, э? Азоо, баардыгын бир бирден тартып чыгарып кое беребиз. Жет эле бирден. Анан булардын жаштарына келсек, жаштары кандай болду? Аке, жаштары полторашка. Полторашка. Эл дагы жалган сүйлөп атат деп неме кылбасын, бир ооздан тиштен кочуп дагы көргөзүп коюп. Кунан чыкма. Бойлары бирок 1.65 чыгат. Мынау 1.65 плюс чыгат, аке, бунусу. Мынау. Жок, эми мыналар 1.65, 1.63 ошондой чыгат. 60тан 65ке чейин экен да, мындай караганда. Мана, аке, тиштер. Тиштери. Мана. Аппак, эч эмеси жок экен, э. Тиштерин буз элек, аке. Буз элек экен. Булар жакшы тиштерин дагы көрсөтөт экен, э. Горбонос деп коет да орустар. Кочкор тумшук деп. Кочкор тумшук. Бардыгы кочкор тумшук экен да булар азыр. Мана, мунукунан көргөзөлү. Бардыгын көрсөтүп коелу, мындай калыс. Мына. Бардыгы туяктары таза, жебишине жооп, эми ошончо километрден келип атат. Суу жооп, ака. Көкүрөктөрү бир чоң аттай эле экен. Окшош кылып терип келсин да Хажакбар мунусун да. Жакшы, элге жакшы. Жылында алып келебиз, аке, бул үйүрдөн өзү. Өзүңөрдүн эме линия ушул жер. Бардыгы мына тумшуктары кочкор тумшук экен, э, жана. Горбонос, аке, кочкор тумшук. Мына көрүңүздөр, бул жерде төрт баш турат. Балалар айтылабы, булардан башкалар дагы барбы, Хажакбар? Башкалар дагы бар, аке. Булардан дагы башкалар бар. Бар. Азыр бир-бирден жетелейли, э, болсо. Бир-бирден мындай жетелеп көрсөтүп коелу. Болду. Мына эми бөлүп-бөлүп дагы көрсөтүп коелу. Кайсы бири жакса байланышасыздар. Мына тумшуктарын байкаңыздар. Жетекке жаңы түшкөн үчүн булар. Эми кимге эми болсо тандап жакканын алат, а? Ооба. Акчасы жанында калат болсо, болбосо жакпаса. Буюрса, булар. Нарака бурчу эми. Кудай кааласа 1.80 болот, аке. Ожидаемый рост. Күтүлгөн бою. Мына бир-бирден дагы сиздерге калыс болуш үчүн мына басык туруктарын сиздерге көрсөтүп коелу. Биринчи номерде ушул болуп атат эми, а? Мунун эми Хажакбар баасы кандай болду? Баасын айтчы. Аке, баалар айтылабы? Айтылат, аке, айтылат. Комментте сөкүшпасын. 3000 доллардан кеми бар, аке. 3000 доллардан кеми болот. Сүйлөшүүлөр болот. Сүйлөшөбүз, аке. Булардан башка тайлар дагы келип көрсө болот. Болот, а. Мындай тандалып калды, мындай боло эле экен анда. Жок. Мынакей. Өзүңүздөр көрүңүздөр, баа бересиздер. 3000 доллардан деп баалар айтылды. Мынакей өзүңүздөр көрүп турасыздар. 5 кашка экен, кочкор тумшук. Хажакбар, баалар ошондо бардыгы эле бирдей болуп калабы булардын? Бардыгы бирдей, аке, кеми сүйлөшөбүз. Кеми доставкалар бар, сүйлөшүүлөр болот буюрса, а? Конечно, аке. Эми башка тайлар дагы бар дедиң. Келип көңүлүнө жакканын алат алармандар. Ооба. Эми кайсыл номерлер менен байланышат? WhatsApp, Telegram? 3-5 менен, аке. 555 менен. 155. 155. 553. 553. Эски эле номер экен, э? Ha, eski. Номерлер менен байланышасыздар, туугандар. Экранга ham yozib qo'yibsan, плюс. Ооба. Канча баш келди өзү жалпысынан кечеги партияда, жаңы партияда? 15 bosh keldi. 15 баш келди. Elniki менен кошо келди. А, элдики дагы кошулуп келдиби? Анда мына көрүп турасыздар, туугандар, тумшуктарыны өзүңүздөр байкаңыздар. Жаңы үйрөнчүк, жаңы келген болсо дагы сиздерге болушунча мындай тегеретип, тартышып беришке аракет кылабыз. Балалары баардыгы эле бирдей, кажак бар, э? Бирдей, бирдей, ака, bu. Кеми сүйлөшүүлөр болот. Бастыра бер, мына чатка аяктарын байкайлы. Кайсы бири көңүлүңүздөргө туура келсе, байланышасыздар. Баалар айтылды, номерлерди экранга жазып калтырдык, туугандар. Мынакей, бири бирден дагы тартып көрүшкө аракет кылабыз. Мына тумшуктарын өзүңүздөр көрүп турасыздар. Баардыгы мындай өзүбүздүн тил, жалпак тил менен айтканда, кочкор тумшук экен да мына. Ооба. Тумшуктарын байкаңыздар, мына кабактарыны, көкүрөк аркаларыны. Бир конзаводдон келип, бир алынып келген өспүрүмдөр экен. Баардыгы ошондо жазга кунан чыкма экен да, жаш тегиз экен, э. Мында бастырчы, үстүлөрү толо. Булар эми азоо тарбияны бериш керек, үйрөтүш керек, миниш керек. Кичине мээнет талап кылат экен да болгону. Ушундай. Мына тумшуктарын дагы мындай баардыгынын каптанынан алып коелучу. Мынакей, бирине бир окшош экен жаныбар. Анда, Кажакбар, соодага береке берсин. Рахмат, аке, Биз рахмат. Ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктадык, туугандар. Көрдүңүздөр, кайсы бири жакса, байланыша бересиздер. Саламатта калыңыздар. Бул чыгарылышта төрт баш полторашка чыкты. Чөчү.